Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн өзүңүздөр көрүп турган красавчик ат Тилек чабандоздон сатылат экен. Маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Атты байкаңыздар, өзүңүздөр байкап тургандай эле кара кашка, сиздер издеген кара кашкасы чыгат экен аттын. Биз менен бирге болуңуздар, Тилек маалыматты берет. Мына, өзүңүздөр көргөндөй эле аттын жоон жолпусу, красавчиги сатууга чыкты. Тилек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Аттын красавчиги, Аттын кара кашкасы чыгат экен буюрса. Баягындай кара бакмалы. Кара бакмал, үстү башы тола аттынчы. Үстү башы тола. Чабылып жүргөн ат. Чабылып жүргөн ат, өтө жоон жолпу келген ат экен. Туяктары таза. Толу таптаза. Колу таза. Канча жаштагы ат чыгат эми? Жаңы жаш, 7 жаш. 7 жашар. Биздин эсеп менен төрт ат жол эсептелет. Асыйга төрт асый. Чаткаяктары да мынандай тола экен жаныбар. Улака ат издегендер, чабылып улагы тамай ат издегендер байланышасыздар. Заряд, зарда 1000 окшойт, а? Зардасы 1000. Мына атты көрүңүздөр, камчы иштеген жок, өзүңүздөр байкасаңыздар керек. Без камчы ат же жылоос. Камчынын кереги жок, токтотчу жаныбар. Кабактарында сөз жок экен. Каердин аты дедиң? Кайга, Алайдын аты. Алайдын аты. Алайда чабылып жүргөн ат. Кыргыз жылкы ошондо. Кыргыз жылкы, таза. Карабайыр тазасы. Таза. Мына жерде кандай таброс да бар экен, а? Ооба. Эмндейби, токточу, үстүлөрү өтө толо окшойт, а? Чыккан адам билет. Үстүнө чыккан адам ооруйт буюрса. Чаткаякта секин бастырайын, мына чаткаяктарын көрөлү. Аттын эми бою канча чыгат? Ой, 1.60, азыр ашыгыраак. 1.60 килосу менен. Килосу менен. Бонусу менен экен да боюна. Менен чыгат. Кайманат коюлган батка? Эминат Эмбаппе деп койгон. Эмбаппе деп койдуң. Мына Эмбаппени байкаңыздар, туугандар. Депчи. Бул эми ат, мына көрүңүз, мына ат, туугандар, өзүңүздөр бааны бересиздер Эмбаппе кайманатыны. Мына бир жылоолочу, өтө спокойный экен, а, жаныбар. Калласы ham түз. Улакта да ушундай баш таштабай. Жок, баш таштабайт. Стойканы өтө күчтүү кармайт экен да. Күчтүү аттынчы. Азыр улак сезон башталып калды дейли. Ооба. Чаап көрүп ала береби? Чаап көрүп ала берет атчы. Ат жакса, акчасын айт, келип минип көрүп, тени башына, жебишине жооп бересиң. Жооп берем. Алайда жүрсө, үйүрү кандай экен, үйүргө коюлуппу? Үйүрүн билбедим, үйүрүн. Мен улагына кызыгып эле алдым. Улагына кызыгып алдың. Улагына кызыгып. Эми кичине Эмбаппенин эмелерин да, жылоолорун өзүң көрсөтүп койсоң көрүүчүлөргө. Мынакей, ок экен жаныбар, өзүңүздөр көрүңүздөр. Эч кандай камчы иштеген жок, ат дагы өзүн кыйнаган жок, балбанды дагы кыйнабады дегендей. Кудай кааласа, айылдын улактарын тытат экен да Тилек, а? Бир адамды баягындай Улакчы кылат да. Улакчы кылат. Улакчы кылат. Ниет кылгандарды. Эми Эмбаппенин баасын айтчы, баасын канча коесуң? Баасын мындай жакын кылып сата турган кылып айтайын. Максат сатыш керек. Сатыш керек. 3700 деп кой. 3700 деп коесуң. Номерлерди дагы айтып өтөм, Тилек. Номерлер жазып коебуз экранга. Экранга номерлер жазып калтырдык. Эфирде Тилек чабандоз Эмбаппеде болду, туугандар. Саламатта калыңыздар. Эмбаппени Поворотторун көрсөт. колдон чыгарбаңыздар, мына. Эми чабап калды чабандоз.